Сот Олжобай Шакирди 5 жылга кести. Эгембердиев Олжобай Шакирович Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 278-3 бөлүгү менен күнөөлүү табылып, ал боюнча 5 жылга эркинден ажыратуу жазасы белгиленсин. Жазасын жалпы тартипте абактап өтөсүн. Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 81 негизинде өкүм күчүнө чейин Эгембердиев Олжобай Шакировичтин 2023 жылдын 23 августтан баштап камакка кармоонун бир күнү эркинден ажыратуунун 2 күнгө барабар деп эсептелинсин. Эгембердиев Олжобай Шакировичке Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматынын террор абагында колдонулган камакка алуу түрүндө мүгөткөө чарасы өзгөртүүсүз калтырылып, өкүм мыйзамдык күчүнө киргенден кийин алынып салынсын. Өкүм мыйзамдык күчүнө киргенге чейин далил зат катары табылган Samsung Galaxy S9 кара түстөгү үлгүсүндөгү уюлдук телефон жок кылынсын. Өкүмгө нагыз тарап 30 күн ичинде апелляция тартипте даттануу укуктуу төрагуучу судья Матраимов сот отурумун жаап жарыялайбыз. Эми сот четими муну менен чекит деп ойлобойм. Баары коомчулуктун тилектестигинен көз каранды. Элдин кайдыгер эместигинен мамилесинен көз каранды. Себеби биз эгемен мамлекет курабыз десек, эркиндиктин бир коргоосу болобуз десек, эл менин тагдырыма кайдыгер болбойт деген ишенимдемин. Elge amaçlık kalayım, amaçlık basın. Daldı başa verelim. У него есть 30 дней есть для апелляции. На подачу апелляции. Залды. Жолду бошотуп койсоңуздар. Өтүп кетели. Залды. Бүттү, өкүм чыкты. Ушул эле баягы берене боюнча 5 жыл берди, 5 жыл эркинден ажыратуу. Биз албетте бул өкүмгө каршыбыз. Албетте апелляциялык даттанууну беребиз. Биздин оюбуз боюнча өкүм мыйзамсыз, мыйзамга жатпаган өкүм чыкты. Муну да азыр мына сот болсо резолютивдик эле өкүмдүн резолютивдик жагын эле окуп берди. Негизи биз ойлойбуз, болгон баарын окуп берсе жакшы болмок. Негизи туура болмок да. Силерге да мындай коомго да мындай жайралап бергенге. Ошол жалпы кыскасы ошол.